Кутмандуу күн, мекендештер! Бүгүн Росбанкта бизде башкачараак сделка болду деп айтсам болот. Накталай акча менен турак жай сатып алышты биздин кардарыбыз Мырзалиев Канатбек. Биздин компаниянын атынан чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жана дагы KG Недвижимость агенттиги кыймылсыз мүлк боюнча баардык операцияны жасайт, сиздин сделкаңызды турак жай алып берүүдө көмөк көргөзөт. Канатбек эки бөлмөлүү турак жай алды. Кантип кайрылган, бизге ой пикири боюнча өзү дагы айтып кетсин. Ассалому алейкум, баарыңыздарга кутман кеч. Биз KG Недвижимость. Недвижимость компаниясына биз тааныштарыбыз аркылуу кайрылдык. Башынан эле бизде эч кандай күмөн саноолор болгон жок, толугу менен ишенип, анан башынан бизге баары KG Недвижимость командасы бизге жардам берип, баардык түшүнбөгөндөрүбүздү көрсөтүп, жардам берип, ушул ийгиликке жеттик. Рахмат. Кутман күн, урматтуу мекендештер! Биз ушу KG Недвижимость компаниясына кайрылып, бул ишти баштаганыбызга аз эле убакыт болду. Аябай оперативдүү иштеп, бизге 2 айдын ичинде ушинтип үйлүү болуп отурабыз. Команда абдан бат, оперативно, таза иштеп, абдан жакшы көмөк көрсөтүштү. Андан да жакшысы, бизге удачно болуп, еще эки путевка Турцияга утуп алдык. Ата энебизди жөнөтүп, алар болсо азыр ошол жакта эс алып жүрөт. Андыктан кайрылыңыздар, баарына так жана туура жасап берет деп биз ишеним бере алабыз.